وصد على نفسك باب سوء الظن بخوف المسألة. Kıyamatta bol oturgan suraqtı estep turup jaman gümön kılgandan özüngdü tost deyt. Jaman gümön kılı jaman urmattı bir uşluğuru olsa gerek, uşlu akbap olsa gerek, buna uşul prostitika olsa gerek, buna degen korrupsiyoner olsa gerek degen jaman gümöndü bundan alıs boluş gerek. Antken kıyamatta jaman gümöndü bolgonduğun üçün suraqa cevap beresin. Adamdadır layt öyle şimdi jamanga çıkarıp koygan menen kıyamattan da suraqa urmattı bir turgan. Khaufal mes'ala kıyamatta suraqa cevap berem dep turup Ошон үчүн башка бирөөлөргө жаман күмөн кылгандан алыс бол дагы вафтах баба хусни занни бисаати тавили. Жакшылыкка ар бир көргөн нерсеңи буйруп олтуруп, жакшылыкка жабыштырып олтуруп, өзүңө жакшы күмөн эшигин ач дейт. Бирөө менен кетип атса, көчөдө бир аял менен жүрөт дебестен, эжеси менен кетип аттыр деп, анан байып аткан болсо ушул уурдап байды эместен, бунун бизнеси бар болуш керек деп айт. Айтор ушуга окшогон жакшы күмөндө кылыш керек. Ар бир нерсени жакшы жака күмөндө кылганга боло турган болсо, анда ошону аткарыш керек. Азирет имам Абу Ханифа радыяллаху анху айтат, эгерде бир адамдын оозунан бир ооз сөз чыкса, ошол сөздүн 90% капырлыкка далалат кылып, 10% мусулманчылыкка далалат кылса, мен аны мусулман деп билет элем. Көрдүңүз, 10 менен 90 карым катнаш болсо дагы, ошону мусулман деп билет элем дейт. Демек, урматтуу бир туугандар, жакшылыкка күмөн кылууга мүмкүн болсо эле, анда жакшылыкка күмөн кылыш керек. А биздики жок, дароо жаманга күмөн кылат. Сен урдап атасың, сен каяктан тыйын алганын, жеп атканын билип атам, анан сен андай мындай деп адамдар айтышат, оозу менен сүйлөп атат, бирок кыямат ушунун бардыгына сөз түрдө жооп бере турган урматтуу бир тууганым күн келет. Күмөн ар кандай шубха урматтуу бир туугандар бул адамдардын жүрөгүнө дайыма келип турат. Эгерде адамдын жүрөгү илим менен куралданбаган болсо, акыйкатты биле албаган болсо, ошол күмөн менен барып олтуруп адам кыйналып калышы мүмкүн. Эгер адамдын жүрөгүндө илим бар болуп акка нажата турган болсо, анда ошол нерсе адамды иншаалла ар кандай күмөндөрүн алыстатып, келген күмөндү жууп кетирип, адамдын жүрөгү таза бойдон түрө берет. Кыяматка барганда бүтүн жүрөк берген барган адамдарда эч кандай коркунуч болбойт. Кимде ким жүрөгү бүтүн болсо, жүрөгүндөгү ыйманы бүтүн болсо, ага коркунуч болбойт. Анан мусулман ошол эле убакта көз ачыкка барат, бакшыга барат, анан дагы ушундай бир арбактарга сыйынып, мазарга сыйынып жүргөн же мусулман экен, же мусулман эмес экендиги белгисиз болгон кээ бир адамдар бар, андай болбойт. Анын жүрөгү бүтүн эмес. Илля мен аталлаха би калбин салим, ким дейт? Кудайдын астында жүрөгү бүтүн болуп келген адамдар мына ушулар иншаалла бейиши болгон адамдар дейт. Демек жүрөгүбүздөгү ыйманыбыздагы ар кандай шектерден, күмөндөрдөн эмне урматтуу бир туугандар сөзсүз түрдө арылышыбыз зарыл болор экен. Эми гыйбат жөнүндө эмне сөздөр бар? Куран-ы Каримде гыйбат жөнүндө Хужурат сүрөсүндө бир аят бар. Ушул аят урматтуу бир тууганым көп адамдардын жүрөгүн түшүргөн аят. Ушул аятты окуган билген адамдар өмүрүндө гыйбат сүйлөбөй калат урматтуу бир тууганым. Кандайча? Хужурат сүрөсүндө айтат: "Я айюхаллазина аману". Эй ыйман келтиргендер. Эй мусулмандар. Эй момундар. Эмнеге момундарга айтып атат? Анткени момун эместерге айтыш эле кыйын. Алар Кудайына ишенбейт, Кудайдын бар экенин билбейт, Кудайды жок деп түшүнөт. Эки кудай бар дейт, алар кантип гыйбаттын арам экенин билиш керек. Урматтуу бир тууганым, алар биринчи кудайды таанып алсын деген сөз. Ошон үчүн момундар дегени күнөөкөр болсо дагы кудайды бар деп бир деп билген момун мусулмандар дейт. Ижтанибу касира миназ занни, күмөндөн алыс болгула, көп күмөндөн алыс болгула. Ар нерсеге жаман күмөн кыла бербегиле. Ушундай болсо керек, ушундай болсо керек, ушундай болсо керек деп шыпшынып алып айтып кайра-кайра күмөн кыла бербегиле. Инна баъзу зон исмун, күнөөнүн кээбири күнөө болот, күмөндүн кээбири күнөө болот дейт. Күмөн караш керек. Минтип келеаткан болсо ууруп болуп калышы мүмкүн, эшти бекитип койгон жакшы эле болот урматтуу бир тууганым. Анан бирөө көчөдө кетип аткандан деле күмөн кылып атат деген болбойт да. Бир жолу биз жаман күмөн кылып алып ушундай күнөөкөр болгонбуз, азырга чейин эстегенде денеме суу төгө бергендей болот. Бишкектен келет дагы, Жалалабадта сабак бар эле, жошуп келет дагы. Шам болуп калган, ушу кеч калып эми кетти дагы, шам болуп калды да, өтүп өтөйүн деп атат, шам кирип калды. Анан намаз окуп алсак, намаз окуп алсак эми ылайык жолу деп кетип атат, 5-10 мүнөт болуп калды. Бир маалда бир адам кыбылана карап заара ошотуп атыптыр. Туруп эле ошо заара кылган жерин кармап эле түздөп алып заара кылып атыптыр. Биз төртөөбүз астагфирулла, астагфирулла, аксакал кишини карап шам убагында кыбылана карап туруп алып кыбылага заара кылып атат деп таз айтып кетти да, эми инсан айтабыз.
Адан 50 метр қалған ба, жақын барсақ, қылған қарап намаз оқып отқан екен. Шында тұрып, қолын шында байлаған екен, біз қарым оғалып, зәра қылып отады деп, жаман күмендіріп, намаз оқи елек біз өзі шамды. Оғаға кірген ал оқып отқан екен, жанына барғанда төрт өздің озуыз лып жауылды. Біреуізі біреуіз қарай алып, астағфирулла, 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 құрматты бір туғандарым. Шындай ғибат болу, ошон үшін құрматты бір туғандар, емне гүмен қылбаш керек екен да. Гүмен, гүмен қылғанға мажбур болып қалғанда қылсаң, ошондай бір жөн болып осын, аға чейін қылбаш керек. Гүмендің көбі құрматты бір туған күнөө болады. Уала тажассасу, жана бири-бириңе аңдып, шпиондық қылбағыла дейді. Азыр көп болып кеткен, қатыны қиынырақ сүйіп қалған, барып телефонға чип қойып қояды. Қаяқтан жүргенін біліп тұрады, ту-ту-ту тексеріп тұрады. Телефонын қойып қойған ұққаның бар ұғып тұрады баяқтан, кіммен сөйлесті. Сен де ошентіп қойған, сен тексеріп тұрасың да, апасы менен сөйлесті, әжесі менен сөйлесті, аяққа барды, бияққа барды қарап тексеріп тұрасың да. Бұл шпиончылық. Білесіз бе? Ортауызда бардығымызда парда жоқ, қармасақ тиет бірімізге қолымыз, бірімізге қан әркім жанынан қармап көрші, қармай аласың да, қармай аласың, құрметті бір туғаным. Бірақ ошол ұшуда бізге көрінбеген парда бар. Ниеттеріміз, ішіміздегі сөздер жабылып тұрады, құрметті бір туғаным. Білесіз бе? Біздің күнәлер жыты жоқ, сасық емес. Сасық болса мешітке батпай барып қашат болып шықты. Ошол сияқты біздің ортауызда парда бар, бірімізден бірімізді парда тосып тұрады. Ошого ичибиздеги ойлорду, пикирлерди биз биле албайбыз, урматтуу бир тууганым. Ошого аны ачыштын кереги жок. Урмасы качып кетет. Ал эмес эркек аялдын ордо, ошон үчүн катынын телефонун текшербе, катынга эркектин телефонун текшербе, шукулаба, башка кылба деген сөздүн бар, ошондо урматтуу бир тууганым. Эгерде текшере бере турган болсоң, анда сен текшерген айып жок болсо да кийин пайда болуп калышы толук түрдө мүмкүн дейт алымдар. Ошон үчүн текшербегиле, шпиондо болгула бири-бириңерди деген маани бар. Кечке чукулап кандай экен, кандай экен деп отуруп, ана ошо тилегим жетип калат. Вала ягытап баадукум баадан. Жана бириңерди бириңер кыйбат кылбагыла. Эй мусулмандар, бириңерди бириңер кыйбат кылбагыла дейт. Анда капырларды кыла берсек боло береби? Путин мындай, Буш мындай, дагы ким Трамп мындай, анан дагы тиги мындай, Ангел мындай, Маркел мындай. Жок, ал дагы болбойт, алымдар айтат. Анткени ошолордун дагы эмне кыяматта сурап калышы мүмкүн, андан сырткары ошолорду гыйбат кылганга көнүп калсаң, мусулман жөн эле гыйбат кыла бересиң дейт да. Азыр ошол батыштын мусулман эместердин маданияты бизге жетип келген, азыр только бизде ушак айта турган сайттар бар. Гыйбат сүйлөй турган сайттар бар, билесиңерби? Бизде кээбир гезит журналдар только гыйбат менен заниматься этишет да. Аларда бир шарият айтты, бул адал, бул арам, спорт, ден соолук канткенде чың болот, эшмат, ташмат деген сөздөр жок аларда. Аларда эмне деген сөз бар? Кантип гыйбат кылабыз, кантип жамандайбыз, кантип айыбын айтабыз, эмне кылабыз деген сөздөр менен машгул болушат. Бул урматтуу бир тууганым, биздин маданиятка туура кел деген жат көрүнүш, бул арам деген нерсе. Анткени мусулмандарды ушул нерсени эмне арам деп билебиз. Айтат биякта аюхиббу ахадукум ай якула лахма ахихи майтан. Силердин бириңер өзүнүн бир тууганын этин өлүп калгандан кийин жегенди жакшы көрөбү дейт. Ким жакшы көрөт? Билгери бирөөдөн гыйбат кылбагыла десе айтат имиш. Эми гыйбат кылсак мазза кылабыз дейт экен. Мазза кылабыз, кийин истигфар айтып коебуз. Оңой жолун табып алыптыр да, гыйбат кылабыз, мазза кылабыз, кийин истигфар айтып коебуз. Жок, бул андай эмес. Анда деле өлүп калган бир тууганын өлүп көмөйүн дегенде акырын барып жамбаштан кесип алып келип жеп-жеп туруп истигфар айтып кое бер. Элестетип атасыңар, бир тууган өлдү. Өлүп Россиядан келди. Же ушул жерде авария болуп өлүп калды. Анан эртең көмөсүң. Кечкурун түндө кийинде пычак менен кесип алып, жылуу жеринен кесип алып, жумшак жеринен шашлык кылып же куурдап же манты кылып бирнеке кылып жеп атасын, кече эле тирүү болчу бир тууганың. Чогуу бакчага баргансың, мектеп намаз окугансың, башка кылгансың, сага жардам берген, сен жардам бергенсиң, бир тууган үкөң болчу сеники. Ошонун көшүн жеп атасың, этин жеп атасың, ошого кантип жийиркенесиң? Бүтүп истигфар айтып коесуңчу, айтпайсыңго. Же болбосо элестет. Ашканага бардың, кара сууга бардың, бир чайканага бардың, ашкыл кегеле кегеле, кече бир тууганым өлдү эле, ошонун этинде мына беш бармак жегиле десең, адамдар жейби ошону, урматтуу бир тууганым? А бирок ошентпей эле гыйбат кылганда жөн эле кирип кетип атпайбызбы? Демек арам экендигин билишибиз керек. Факарихтумуху, аны силер жаман көрөсүңөр дейт. Жаман көргөнүңөрдөй эле гыйбаттан ошондой жийиркенишиңер керек. Ваттакуллаха, Кудайга такыбалык кылгыла. Инна Аллаха Таввабун Рахим, Кудай Таалам тообаларды кабыл кылуучу жана ырайымдуу дейт.